If you love somebody, better tell them why they're here. 'Cause they just may run away from you. You'll never know quite when. Well, then again, it just depends on how long your time is left with you. I've had the highest mountains, I've had the deepest river. You can have it all, but life keeps moving. Бүгүн 2015-жыл 3-май күнү биздин Эмирчиктин шөгести тоюн өткүзүп атырык. Эмирчигибиз өмүрү узун бала болсун, бактылуу болсун, келечеги кең болсун, ата энеси менен болсун, бир туугандары менен аман болсун. Мынтип эле ширин конфеттерди жеп жүрө берсин. Бүгүн Эмирлан неберемдин тушоо кестесине ушу туугандарды, кол коңшуларды чакырып, кичине батасын алып берип, ушу балама, небереме чоң ийгиликтер каалайм. Ден соолукта болсун, өмүрү узун болсун, ата энесине кайрымдуу болсун, алдыңкы жаштардан болобуз. This way, there's something. I take it in, but don't look down. I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Been waiting on this for a while now. Paying my dues to the dirt. Ошо бүгүн балабыздын тушоо кес той кылып атабыз. Ден соолукта болсун, өмүрү узун болсун, бизге кайрымдуу балдардан болобуз. Бүгүн Үсмүдө майрам, Эмирчиктин тушоо тоюн кылып атабыз. Бактыбызга дайыма бар болсун, жакшы жигиттерден болсун, ден соолугу чың болсун. Ошо баардык жакшылыктарды каалайм. Эмирчик балам дайыма бактылуу жигиттерден болсун. Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. And I know it's hard when you're falling down, and it's a long way up when you hit the ground. But get up now, get up. Эмирчиктин чоң апасы боломун. Эмирчикке ушул күнү хорошее настроение ыйлабасын, коноктор менен жакшына болсун, главное, крепкого здоровья, ата энесине оправдать этсин все желания да силердикин, бабушка дедушкаларына на радость жакшына болуп чоңойсун. Эмирчик, өмүрүң узун болсун. 2015-жыл 3-май, неберем Эмирчиктин бүгүн тушоо кести тойчугу. Ушу неберемдин өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, жолу байсалдуу болсун, пешенесине ата энеси, чоң эне, чоң атасы, тайэне, таяталары, тууган уруктары аман болсун. Ушу дүйнө жүзүндөгү жакшы нерселерди баардыгын каалайм. Ушу небереме чоңойгондо ушу кыргыздын эң алдыңкы жаштарынан болуп, чоң иштерде иштеген, бийликтерде иштеген жакшы, мыкты жигит болушун каалайм. Кичине колдору быйтыйган, быйтыйган, жумуштан келсем, сүйүнтүп «Ата!» деп кыйкырган, жумуштан келсем, сүйүнтүп «Ато!» деп кыйкырган көңүлүм. Бул машинаны мен биринчи неберели болгонумда былтыр биздин фирма Ошко тойго чакырган. Где-то биягы Чаткалдан Токтогул баштап Алайга чейин полный «Наша пиванын» эмеси чакырып той кылган. Ошондо тойдо эң главный приз ушул болчу. Мен пешенеме ушуну утуп алдым. Эмирчик ошондо 6 айлык болчу. Эмирчигим, кудай кааласа, берекелүү бала болуп атат. Мына 6 ай болуп, бала элегинде заңкыйган чоң машиналуу болуп калды. Келечеги кең, ушундай машиналардын түрүн минген Кыргызстандын эң алдыңкы балдарынан болсун. Акеге карап бум бум кылып кой. 3-май күнү эмирчигибиздин, неберемдин тушоо кести тоюн өткүзүп атырык. Бактылуу болсун, ата энеси менен болсун, бактылуу болуп, алдыңкы жаштардан болсун, келечеги кең болсун, ушинтип эле эки үйдүн эркеси болуп чоңое берсин, алдынан үкелерди, карындаштарды ээрчитип келген балдардан болсун. Ошо кудайы сыйлек. Ошо сиздин айткан сөздөрүңүздүн баары кабыл болсун. Ушу Айпери менен Азиз бактылуу болсун, көп көп балалуу болсун. Эмирчиктин бүгүн тушоо кести тойчугу жыгылбай тыгылбай аябай жакшы, жолу ачык бала болсун, Кыргызстанга эң керектүү, жакшы жигит болуп чоңое берсин. Пешенесине чоң эне, чоң аталары аман болсун, тууган уруктары аман болсун. Ушу дүйнө жүзүндөгү жакшы нерселердин баардыгын ушу неберем Эмирчикке каалаймын. Сизге дагы Кудай.